толық менин ойымды бергіңіздер келсе мен дайыма ашықмын телефондан болса дағы, сіздерге мына менде ешігім дайыма ашық Сіз как конституцияның Қырғыз республикасының гаранты қатары мен сізге кайрылып атам жаш милиция ал жақта өз тағдырының таптакыр башқа нуққа өзгөрөрүн элестеткен да эмес балдар экен курал жарагы бар коркуп чалгыбызды таштап качып келдик арыбаңыздар бийликке өнімді жеткире албай келем деген қарапайым калк біздің редакцияға көп кайрылат акыйкаттык іздеп жүрүшкөнүн айтышат көмөгүңөргө муктажбыз эфириңер аркылуу арыз муңубузду бийликке жеткіріп бергіле дешет 2020 миң жыйырманчы жылы эки тизгин бир чылбырды колго алгандар тарабынан мындан кийин үн оңой жетері. Чынығы далили менен арыз айтылған болсо сөзсіз чара колдонулары баардыгы ашық болары эченирээк айтылған бардык фактылар менен алып келсеңиздер бир маселени ачсаңыздар ал иликтөөсүз калбайт анан жазасыз калбайт толук менин ойымды бергиңиздер келсе мен дайыма ачыкмын Телефондан болсо дагы сиздерге мына менде эшигим дайыма ачык эч ким силердин оозуңарды тыйбайт ачык биз коомбуз ачык ооба ажобуз айткандай биздин командадагы коомдогу болуп жаткан көйгөйлөрдү көрсөтүп керек болсо бийлик өкүлдөрүнүн айтқан убадаларын текшерип атқарылышын талап қылып, айтып деп келебиз көйгөйүн айтам дегендерге микрофон сунабыз бул ирет биздин кеңсебизге ссср мезгилинен бери чындык издеп жүрүп пенсия курагына жетип калган мелис тургун ниязов келди анын айтымында милицияда кызмат өтөгөн мелис мырзанын укугун укук ұқу коргоо кызматкерлеринин алешем иш алып баруусу тебелеген тагдырына балта чабылып түрмөгө отургузулган эмесе сөз башынан болсын. бир миң жылы нарын облусунда төрөлгөн мелис тургун ниязов мектепти ийгиликтүү аяқтап, советтик армияның катарында кызмат өтөп келгенден кийин милициянын жогорку мектебин бүтүрөт ал кездеги коммунистик партияның тапшырмасы менен 1987-ті жылы нарын облусуна жөнөтүлөт андан жумгал районундагы Мингуш шарына шаарына участковый болуп барат жаш милиция ал жақта өз тагдырынын таптакыр башқа нукка өзгөрөрүн элестеткен да эмес жылы жайында бізге информация келип түштү e, бир алты жети бала келип ошол миң кушта өскөн бар ошол жерде кара жыйнап чөп чапкан кишилер бар болчу да биз ошол жерде чөп чаап жүрсөк жалаңдаган балдар экен курал жарагы бар коркуп чалгыбызды таштап качып келдик mm. деп начальникке неметти биз начальникке бардык опер группа түздүк ушильеден чыгат деп ушиленин оосун күтүп отурдук тээ күүгүм киргенде машина чыкты мен засадада кырда отурдум машиненин жарыгы чыкканда келатат деп ылдый жерге түшүп мен чуркап түшкүчө эле машина катуу келди да Гайы бала бар болчу арабызга калган тоссок сүзө качырып өтүп кетти дейт токтобой койду дейді анан арттан біз машинамен шықтық чыктык шығып менен чыгып встречный машинаны тоқтаттық тұқ да айттык барып тұрып звонить еткиле жумгалдан пост койсун аралга ушундай кетип баратат біз артынан баратабыз десек ал барып звонить айт, айттырып айттырыптыр біз артынан баратсак эле уже жетип калдык да эки үч жолу обгон жасап чыгалы дедик бизди де сүзді биз жолдон чыгып кеттік ошо менен анан кейін гонка башталып қалды да ошо <coughs> менен мен предупредительный эки жолу выстрел аттым баягы машинеде баратып бир топ узап кетти анан артынан келсек жаңы салынып аткан жол бар эле тупик ошол жака түшүптүр да тупикке келип токтоп калышыптыр да машинанын төрт эшиги ачык жок качышыптыр биз артынан келип токтоп эле неметсек жок бир маалда караңгы уже караңгы ырып калды тапылдап алды жака чуркап бараткан үндөрүн укту ошондо эле алдыда баратат кеттик деп анан чуркадым мен ал кезде өзүм аябай спортивный телосложение легкий атлетик болчумун мен чуркаган боюнча эле алдыга кеттим кетип баратып эки караганды көрдүм алдымда барткн ошондо асманга бир предупредительный выстрел алт токто деп ошондо мен кетип баратканда алдыда экөө бараткан бирөө мындай оңго барып эле чөптүн арасына кирип кетти действительно караңгыда чөпүнарасына киргенден өзүм да чочудум түз баратканда эе кармап көтөрүп чагап ушул жерден басып чыгып калды аңгыча анан бир эки мүнөттөн кийин артымдагы сотрудниктер келди тигини колуна наручник салып айтым, айттым бирөө могу чөптүн арасына кирип кетти тегеректеп барсак чөптө жатыптыр монтоп атытыр анан кийин таш сүзүп жыгылды андай мындай деген оюбуз кетти да сразу эле встречный машина кел атыптыр токтотуп эле салып туруп скорыйга кетирдик скорыйга кеткенден кийин жанына бир сотрудникти кошуп жөнөткөм бир жарым сааттан өтіп өтпей, зам начальник роботу, помощник прокурор баяғылар келді. да анан мен чочудум эмне болду эмне болду десем прокурор айтты эмне болду ле болмок эле атып өлтіріп салыптырсыңар деди анан мен таң калдым ким атышы мүмүн каяктан ошо анан кийин ошондо бір сержант балага автомат алып беріп берип койгонмун калганыбыз үчөөбүздө бүт табельный оружие пистолет болчу анан баягы прокурор келип эле давай изымать оружияларды деди оружияларды изымать этип эле анан ба, сержант баланы алып кетип эле анан наязд кылды сен атыптырсың Сен огуң тийди автомат анан мен чыктым анан автоматтан ок чыккан эмес автоматты себептен дегенде мен оружейкадан алып берип ок таппай койгом оружейкадан ок жок экен вообще автоматтын ок жок экен анан жөн эле көтөрүп койгом эй могуну көтөрүп ал вид жанагынча курал жарагы менен жүрсө депчи ошо менен 2 күн тиги баланы пресовать этишти мен защищать етіп туруп алдым сто процент гарантия берем ал аткан эмес себеп дегенде ок жок даже экспертизага бергиле стволдон ок чыккан эмес дегенде анан жыйырма сегизинчи августта болгон бул иш анан биринчи сентябрда эрте ә, менен келди даы мени чакырты да шак мага санкция берип койду сен атыптырсың сенин оңуң тийиптир адамды карай ок чыгарбаганын билген жаш кызматкер өзүнүн ак экенине ишенген қандай текшеру жүргүзсөңөр дағы мен бар бир тазамын деген Телеке каршы иш андан ары башқа нукка бурулган Кейін тергөө жүріп атканда жанагы прокурор айтты арзиев бай деген сен эмне кылсаң де деді. Үсті жактан звонок келді 1 милицияны жапқылады, да жапқылады деді. мен да остонно тура бердим жапсаң жап, мен бар бир деп тура берди мен 100 процент Қылбаған кылбаган дедим ошо менен ишти ушунча сфабриковать этиптир пистолет макарова менен 762 пистолет макарова дептир 762 деп, пистолет макарова в жизни чыккан эмес заводожок андай пистолет жок ошентип биздин каарманыбыз 5 жылга соттолуп россиянын нижний тагилиндеги түрмөсүнө камалат ал жактан түшүнө кирбеген каталат. эң кызыгын, угуп турсаңыз мен кийин түрмөгө барганда нижний тагилде мен арыз жазып даттанып жүрдүм да ар бир арызымды жазып даттанып жүрдім ошондо бирөө келип айтты бул цыканский почта деп коет түрмөдө момундай малява немелер аябай тез жетет анан мелис ким деди анан мен баягы арыз жазып даттанып отурган жаным жакшы кабар күтөм үмүт этем да менмин десем бери келчи деди привет с воли деди привет с воли дегенде ого бетер сүйүнөсүң да с воли эмне деген жаңылык келди деп отойдем деди тигинде барып айтты баягы орысша сөйлеген бала да эми көп орустар ал жерде короче привет всех парней Үм. они знают что ты не виновен если хочешь добиваться своего добивайся тихаря. если будешь докопаться да до нас мы вынуждены тебя убрать от тебя мен түшүнбөй калдым анан кийин общагкага чакырышты общагадан досконально айтып беришти мага түшүндүрүштү да короче балдар билет сен атпаганыңды алты бала только сен өзүңдүн актыгыңды доказать эт а тиги балдар күнөөлүү де болчу балдарды... деп балдарды неметпе эгер анте турган болсоң тебя тут уберут убрать тебе 5 секунд деди башыңа кирпич түшүп кетти же болбосо өзүн өлі өзү асынып өлүп калды дейт деп ал жерде кыргыз балдар да бар болчу толук түшүндүрүп айтты ошондон кийин мен арыз жазганды токтоттум да бир миң тогуз жүз токсон экинчи жылы түрмөдөн чыккан мелис мырза ата журтуна кайтып келип чүй бооруна турукташат андан бери отуз жылдан ашык убакыт өттү мурдагы милиционер үй бүлөсүн багуу үчүн ар кандай кара жумуштарда иштеп адилеттиктен үмүтүн үзбөй укук коргоо органдарына кайрылып жүрөт бирок андан натыйжа чыкпай жатканын билдирди акыркы үмүтү ажобуз садыр жапаровдо урматтуу садыр нуркожоевич менин сизден башка кайрыла турган эч кишим да калган жок үмүтүм акыркы үмүтүм сизде сиз как конституциянын кыргыз республикасынын конституциянын гаранты катары мен сизге кайрылып атам менин конституциялык укугум бузулуп сот тарабынан мвд тарабынан бузулуп менин акталып реабилитация болгондугума карабастан укугум толугу менен калыбына келбей отурат ошон үчүн менин арыз мугумду угуп өздүк кабылдаңызга кабыл алып койсоңуз жакшы болот эле мен сизге жаздым эки жолу арыз жаздым эки жолу бул арызым сизге жеткен жок мен уверенмын себеп дегенде сиздин кол астыңызда бар эле отписка берип убактысы жок графиги жумуш графиги өтө тыгыз болгондугуна байланыштуу азыркы учурда кабылдаманы токтотуп койгонбуз деген жооп келди ал жооп даже кимдин атынан экенин айтып берейин сизге сиздин кол астыңызда иштеген керимов пн керимов дегенде моундай жооп келди қабыл алынбайды деп бирок менин арызым сиздин колуңузга жетпегенине мен көзім жетіп тұрады сіздің кол астыңызда эле жөн эле отписка берип атат же сиз ушундай кабыл алба деген буйрук бергендигиңиз чынбы мен сізден ғана үмүттөнөм ошон үчүн мени жеке кабылаңызга кабыл алып менин арыз мугумду угуп көйгөйүмдү чечип берүүңүзгө как конституциянын гаранты катары кыргыз мамлекетинин президенти катары суранам биздин команда акыйкат издеп а бийликтен болсо айтылган ар бир арыз муңнга көңүл бөлүп маселени жолго салат деген үмүттөбүз урматтуу көрүүчүлөр биздин каналыбыз дайыма коомдогу алешемдикке каршы күрөшүп келет кол жеткис бийиктикте жайгашкан бийликке арыз муун жеткире албай жаткан карапайым адамдарга сөз берип микрофон сунат өлкөбүздө болуп жатқан терс көрүнүштөрдү ашкерелеген чындықты тайманбай айтқан материалдарға күбө болгуңуз келсе арча медиа ютуб каналына катталыңыз ал үчүн телефонуңуздагы камераны күйгүзүп экранда көрүнгөн qr кодко бағыттайсыз, андан кейін шилтемени басып жазыласыз биздин материалдарды мүмкін болушунча көп адамдар көрүшүнө сиз да жардам бере аласыз андыктан лайк басып сунуш пикир калтырыңыз Видеоның шілтемесін башқалар менен Төмендегі whatsapp telegram номерлерге билдирүү жөнөтүңүз Біз сізменен менен өзүбүз -өз байланышабыз сыйлаған сыйлаган өнүккөн бірге бирге